Улустун улуу мейрамы бүгүн мүнөсөтү өтүп жатат. Рэптин көп көңүл бөлүп бул мейрамга. Энди үстүндө бизде көңүлдү алдан келет. Сонтон ол окуп тарбия мүнөтүбүз. Мына наалы мейрамдын алдында үстүндөргө теңизди билинбесин, төжүгөн жейинбесин, мында бир саноо берсин деймин. Улуу кыздардын баары билимдүү болуп, башкага жүрөт мүнөттүү болсун. Баяндылы бак болсун, аталым болсун, ак болсун. Университеттин аты Алашыбай бастарына Кудай алтын так болсун аминь. Курметтүү калайык, бүгүнкү мына келип жаткан калкыбыздын эжелги мейрамы Наурыз мейрамы кутту болсун. Мына баардык калкыбызга осу мейрамды мурункудай калпына келтирип, орну менен осундай тойлоп жаткан жылда ары карай жайнап өсө берсин, өркөндөй берсин деп тилейбиз. Мына калкыбызга, элибизге тынчтык тилейбиз. Мына жаштарыбыз жайнап, карттарыбыз кайнап, агачтарыбыз бойлоп аброй арта берсин деп ойлойбуз. Баары аман саусулук кутту болсун мейрам баардыктарыбызга. Үлкен мерекеге катышып отурмуз. Баарыңарга жакшылык тилейм. Элде бейбитчилик болсун. Баарыбызда ден саулык болсун. 50 жыл биринчи выпускта бүтүргөн өзүбүз деп айтып отур го мына жага жолдошум. Сол азак калыппыз. Бүгүн осындай мерейтойго келип калдык. Осунун биринчи выпускчубуз. Соган өзүбүз ризабыз. Калган болсак сону жаңагы сагыныш менен осы ентигип жан жактан келип жатырбыз. Ал эми мына биздин окуу ордубуз ар карай да гүлдөй берсин. Биздин мамлекетибизге эңбеги сиңген сонун ичиндеги бир далели бизбиз. Бизден кийин да болочокто да талай буун болор. Солардын алды ашык болсун. Биздин мамлекетибиз маңгы болсун. Мына алдарында турган осудан 50 жыл бурун экономфакты бүтүргөн биринчи карлыгачтар. Осулардын баардыгы ош институтту бүтүрүп, Кайдар Арсенбековдун атына колунан диплом алып, сол дипломдун аркасында калктын каалоо азаматтары болду. Булардын арасында ГМ кандидаты чыккан. Солардын баардыгы менен бүгүн мынакей арыларыңызга келип отур. Үлкөн Наурызга катнашып отур 50 жылдан кийин келип. Сиздерге жакшылык тилейбиз, амандык тилейбиз. Курметтүү бирге бүтүргөн алгач түлектер, курдаштар, достор, студенттик өмүрдөгү бирге өмүрдү бөлүшкөн азаматтар, азаматчылар, бүгүн биздин өмүрүбүздө эң коюнч жагдай себеби экономика факультетинин алгач түлектеринин бүтүргөнүнө 50 жыл болгон. Мына биздин аграрлык университеттин ректоратына, деканатына, профессор окутуучулук курамына үлкөн рахматыбызды айтабыз. Биз Батыш Казакстан облусунун Сырымбаба ауданынан келип отурмуз. Шүкүрбүз, мына касымда жолдошум жетип келдим. Эң өмүрдөгү белес коюш деп осуну айтабыз. Рахмат. Құрметті қауым, біздің аса қадірлі өзіміз үшін аграрлық университетіміздің биылғы 2018 жылғы Наурыз мерекеміз құтты болсын. Барлықтарыңыз қашанда болса, бүгінгі таңға жетіп тұрған жетістіктеріңізді ары қарай арттырып, денсаулық берсін. Құрметті қауым, Наурыздарыңыз құтты болсын, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Наурыздан Наурызға, мерекеден мерекеге аман-есен жете берейік. Әр қашанда осы Наурыз мейрамына төрт көзүбүз түгөл жетейик. Көктөм кутту болсун. Бүгүнкү мереке казак калкы үчүн үлкөн мереке. Үлкөндүн себеби мына Наурыз мерекесинин өзү бул жалпы мусулман калкында эмес, бул түркү тилдес калктарга арналган мереке. Баарыбыз мереке кутту болсун. Отбасы аман болсун. Ак сүт мол болсун. Казан ар кашан толу болуп, ауыз буну күчтүү болсун. Thank you.
Саламатсыздар, құрметті ұстаздар мен студенттер. Қайырлы күн, қадірлі қонақтар. Аграрлық ғылым мен білім келі қара шаңырағы. Қазақ ұлттық аграрлық университетінің Наурыз мерекесіне қош келдіңіздер. Қуаныштан ендеше, жүректері от боп жалайын. Қыз жігіттер қайдасын, қойда бұлын Thank you.
Бүгін университетімізде Наурыз мерекесін атап отырмыз. Бүгін Алматы қаласының әкімі Бауыржан Қыдырғалиұлы Байбек университетімізге көріп, мына жастарымыздың өнерімен танысып отыр. Балаларымыздың ауылдан келген 90%-дан астам ауылдың балаларының өнері қалай. Еліміздің болашағы ол жастар. Жастарымыздың санасына қызмет атқаруымыз керек. Жастарымыздың біліміне, ғылымына, мәдениетіне, өнеріне қандай талантты балалар біздің университетте оқып жатыр. Ертең ауылға білімді де, ғылымды, мәдениетті, өнерді алып баратын осы Қазақтың ұлттық аграрлық университеті студенттері деген біледі. Наурыз мерекесі құтты болсын. Әр қайсыларымыздың жанұямызда жақсылық, бақыт, береке, қуаныш көп болсын. Еліміз тыныш болсын, еліміз аман болсын, түсіндік болсын, саған Алла, Аллаға құрбан.